Корейче анын толук аты Чхэ Ми Хян деп айтылат. Ал 1975 жылдын 11 июнунда Түштүк Кореянын Пхачжу шаарында жарык дүйнөгө келген. Алгач Пусан мектебинде кийинчерип ушул эле окуу жайдын жогорку бөлүмүн аяктаган. Баштапкы карьерасын 1994 жылы MBS каналы уюштурган таланттууларды издөө сынагында биринчиликти алуудан баштаган. 1995 жылдан тарта жөнөкөй образдарды ойноп, режиссерлордун көңүлүн өзүнө бурат. Натыйжада дебюттук тасма катары Ал тагдырдын образы аттуу кинодо башка каармандын образын жаратканга мүмкүнчүлүк алат. Бирок актердик чеберчилик жаатында тажрыйбасы абдан аз болгондуктан кинонун жарымынан башка актриса ойногонго киришет. Эки миң биринчи жылдан тарта бул айымга ийгилик жылмайт. Себеби дал ошол маалдан тарта ал Бактылуу күндөр сериалында Ли Бин Хон менен биргеликте ойноп, бат эле тележылдызына айланат. Чхэ билимин дагы да өркүндөтүү үчүн театр бөлүмүнө тапшырат. Тилекке каршы ошол маалда графике татаал болгондугу үчүн окуусун таштаганга туура келген. Жылы Кырсан атасында роль жаратат. КБС тарткан бул сериал бат эле популярдуу болуп, бүткүл Азияга 27 жаштагы айымдын аты тарайт. Японияда ал Кореянын ханышасы деген атка конот. Азияда назик келбети менен элдин сүймөнчүлүгүн айланат. Айта кетүү жагдай 2009 жылы дал ушул кинонун негизинде тартылган анимеге Чхве өзү үн коштогон. Ийгиликтин артынан эле ал башка режиссерлордон байма-бай сунуш ала баштайт. Ошентип Асманга карай тепкич аттуу сериалда Квон Сангву менен биргеликте роль жаратып, дагы бир мелодрама элге тартууланат. Research Japan гезитинин суромжулоосу боюнча Чхве Джуу эң келбеттүү жана да эң көп төлөнүүчү актриса айымдардын катарын толуктаган. Кийинчерээк Кытай жана Япон элинин көп бөлүмдүү сериалдарында өзүн сынап киного тартыла баштайт. Айта турган болсок, 101 сунуш, Абадагы шаар, Сүйүшкөндөрдүн шаары, Менин сүйүктүү жылдызым аттуу бир топ кинолордо башкы каармандын ролун мыкты деңгээлде ачып бере алгандыктан гонорары ар бир эпизодуна 48 миң долларды чапчыгандыгы айтылып келет. Баш айланткан Киришиден улам бир тууган агасы менен CJW агентствосун түзүп, жеке компаниялуу болууга жетишкен. Ошондой эле Сеулда бир нече ресторандары болгондуктан дүйнөдөгү эң бай актрисалардын катарына кирген. Айымдын сулуулугуна кызыксаңыз, анда анын сыры жөпчөнөкөй дейт. Бир жумада 3 жолу атайын жарым бөтөлкө кошулган соджу кошуп жууну анын терисине пайдалуу экенин баса белгилейт. Жеке жашоосуна токтоло турган болсок, учурда бойдок. Бирок 3 жылдай белгилүү актер Ли Джин Вук менен жакын мамиледе болуп, тилекке каршы мамилелери тойго жетпей калган. Айдана Нурзинова, Элимбек Эмилбек уулу, Таң нуру көрсөтүүсү үчүн.